Саламатсыздарбы, кыргыз элим, амансыздарбы, калай Биз, Альхам KG аралык кайрымдуулук фонду, дагы да болсо ушу жол болду, акебиздин үйүнө келип турабыз. Келгенибиздин себеби жардамга муктаж болгондуктан биздин фондко кайрылып, жардам сураган. Алдында келгенибизде биз 30 121 сом тапшырып кеткенбиз. Андан кийин дагы иш уланып, бүгүнкү кечээ 31-мартка чейин иштелип, топтолгон каражат 16 136 сом болду. Ошондо общий сумма бизде 46 257 сом тапшырылып атат. Ушуну аз да болсо, көп да кылып алып коесуздар. Азыр ушул 10 күндүн ичинде иштелген акча 16 136 сом. Өз колуңузга тапшырып коеюн, эжеке. Мынакей, эң могул жерде ушу тыйын, мына, санын баарын чыгарып эмип койгонбуз. Ушул биздин аманатыбызды тапшырдык. Эми бул жагына ыраазы болосуздар. Ушу бир ай ичинде ушу аз да болсо колубуздан келген жардамыбызды бердик. Ошол өзүңүзгө бир эки ооз сөз берсек, сүйлөп койсоңуз. Рахмат ушул Альхам KG фондуна. фондуна. Баарыңарга ден соолук, ишиңерге ийгилик каалайбыз. Элдин керегине жарап, кызматын аткарып жүрө бергиле. Айтканыңыз келсин. Ушу сууктун күнүнө карабастан иштеп аткан биздин волонтерлорго терең терең ыраазычылыгыбызды айтып кетебиз. Дагы да эмне демекчибиз, Ош — Бишкек жолунда жүрүп аткан биздин ушул жүргүнчүлөр жана айдоочуларга дагы терең терең ыраазычылыгыбызды билдирип кетебиз. Жол болду, аке, мындан ары ушул айыгып кетсеңиз, Кудайым кааласа, ушул соо адамдардын катарына кошуласыз деген өтө үмүтүбүз чоң. Ушул ар бир адамдар ушундай шыпаасын берсин деп, ушундай өтө сонун сөздөрдү таштап өтүшөт. Ошол сөздөрдүн шыпаасы тийип, ушундай бир, Кудайым кааласа, жакынкы күндөрдө ушу соо адамдардын катарына кошулуп, ушул жерде отуруп каласыз, ушул балдарыңыздын пешенесинде, аялыңыздын пешенесинде отуруп каласыз деген үмүтүбүз өтө чоң. Рахмат силерге.